Көп балалуу үй бүлөгө 65 квадрат метр Москвадан үй алып бердик. Москвага жүргөнүбүзгө уже 17 жылдан ашып калды. Ошо үй алабыз, алабыз деп жүрүп, эч эле ала албай жатканбыз да. Анан сага ушу буйруп, насип болгон экен, сенден алып калдык да. Первоначальный взнос канча бердиңиздер? Первоначальный взнос бербедик. Без первоначальный Без взнос. первоначалыбыз. Ошо семейный ипотека 7 жашка чейин алып калдык да. Мына ушундай жаркыраган подъездиңиздерге кирип келип атабыз. Собирайте. Ана. А үйүбүз биринчи этаж. Ушу киргенде эле бул кухнябыз. 65 квадрат евротрешка, раздельный санузел, зал 18 квадрат, спальная комната 16 квадрат и кухня 14 квадрат. Мындай төлөм комфортный эле болуп атабы? Жакшы да. Азыркы жашап аткан жерибизде эле ушундай 60 эле да, мындай 65 эмес, 65ке барып калат да, суу мемелерибиз менен. То есть квартплата То есть, плюс баягы коммуналканы кошкондо айына 65 000 төлөйсүздөр. Эми буюрса, өзүңүздөрдүн үйүңүздөргө киргенде разница бир 10 000, Разница 75 болот. 000. Зато өзүңдүн үйүң да.